Assalomu alaykum, hurmatlı qatnashuvchilar, Nur KG YouTube kanalının körüçüleri. Kutman kes jalpıñızlarga. Tuğandar, bizde kezektegi avtoonabız. Kia Cerato 2022 jılkı 1.6 avtomat korobkada tuğandar. Выкуп лизингтен өткөрүп берип атат. 22'lerde bilesizler be, difüzordan az maz ayırma bulat. Aldıngı artkı difüzordan. Kemen sizlerle alğa düşü. Özgöçölüklerden köpürtüyüm. Ama beni выкуптан өткөрүп берип атат туугандар. Платежка боюнча мен силерге түшүндүрүп коеюн. 750 000 800 000 машинеге өткөрүлдү. 10 ай төлөнгөн. 10 ай төлөнгөн. 72 000 төлөйт экен. 720 000 плюс первоначалкасы менен ошондо бир 750-800 экен. 38 айга чыгыптыр. 10 ай төлөнгөн болсо 28 ай калды. 28 айды 72 000 көбөйтүп көрөсүздөр. 2 миллион болот. Эми 350 000 берсеңиздер, машинени өткөрүп берип атат. Ошондо машине 2 миллион 350 000 турат. Солярис Риолордун баасы. Бул жерде тариф комфорт. Kia Cerato 2022. Учурда зимний баллондо турат. Анан летний 2 эле баллону бар экен. Видеонун темасында номер болот. Чоласыздар, жолугасыздар эгер талоочулар болсо. Бул баллондун состояниясы. Машинени көрүп турганан жакса, өзүм досум эле алып чыгып берген деп атат. Барып сүйлөшүп туруп алып айдай берсеңиздер болот. Арткы диффузордун айырмасы, өзгөчөлүгү. Парктрониктер бар, задний вид камера бар. Комплектация дагы жакшы экен. Мынакей, көрдүңүздөр. Эми ички салонун көрсөтөйүн силерге. Ачып коесузбу туган? Так, бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү. Эшик немелери дагы жалтырак башкача экен. Охо, анасага. Так, бул жерде мультироль, круиз контроль, пробеги 64 000 болуптур 10 айда. Так, көзүм кичинекей монитор болот. Плюшту бересизби туган, от алдырып көрөйлү. Климат контроль бар экен, кондиционер, автомат коробка, подогрев переднее сиденье, подогрев руль. Ключ менен от алдырып көрөбүз. Бисмиллахиррахманиррахим. Сомдо табат экен. 92 климат контроль экен болгондо дагы. Задний вид камера. Так, жакшы. Чехолдору ар жак бир жагы бар, сонун жаңы машина. Мынакей. Заводской подлокотник бар. Датчик свет. Датчик дажде бар экен. А бул жанында антипукс, датчик давления шины, корректировка фар. Мотор жагын ачып бересиз туган, а? Так. Арт жагы таап таза. Жагы таза экен. Мотор жагы боюнча. Көрүп турасыздар мотор жагын. 2022 жылкы 1.6 автомат коробкада выкуптан өткөрүп берип атат. Ошондо общий стоимость 2 миллион 350 000 турат туганда. Видеонун темасына номер болот, чалып, байланышып көрүңүздөр.